Мындай адамдаргачы, мамлекетке ушундай мамиле кылган адамдарга убал жок да. Мен мындай адамдарды укмуш жек көрөмүн дагы, аябаймын. Мындай адамдарды аябастан согом да, жанын сууруп алам. Ким ойлоп турат, туугандар, Ташиевдин өзү сурак берип отурат МВДда деп? Түшкө кирбеген нерселер болуп атат го. Кетип атат, кетип атат. Чыкты. Отурду тигинде, чыкпадыбы аркага? Ортодо кетпедиби могу? Ташиев. Капчык Кылычшаевичтин иштен алышы боюнча. Эл алып келиш керек болчу кайра. Эл чечиш керек деп ойлойм. Садыр Жапаров боюнча сөз козголгондо, бул менин саясаттагы эң чоң жүрөк оорум да. Жападан жалгыз Садыр Жапаров калды да түрмөдөчү. А бирок бул күндөр да өтөт буюрса, бул күндөр да өтөт. Алла Таалам тынч койсо, ден соолукта койсо, жакшылык күндөрдө дагы жолугушабыз, Садыр менен да жолугушабыз. Мен ушуга деле макул болот элем, Садырдын ордуна отуруп туруп, Садырды чыгарганга. Садыр эмне үчүн боштондукка чыгыш керек? Себеби Садыр бүгүнкү күндөгү, эртеңки күндөгү, кечээки күндөгү кыргыздын эң бир мекенчил уулу. Азаптуу, кыйын достук жолун тандап алдым, туугандар. Досумду чыгарышым керек. Кыйналсам дагы, ушул кыйын жолду тандайын, бирок таза жолду тандайын. Садыр досумду чыгарууга багытты жолду тандайын деп, ушу менен кетип атам. 2 айдан кийин Садыр Жапаровду президент кылабыз. Камчыбек Кыдыршаев досун түрмөдөн гана бошотпостон, аны саясий Олимптин чокусуна алып чыкканга чоң салым кошту. Ал достуктун үлгүсүн баарыбызга көргөздү. Бүгүн да экөө теңиз бозундай ээрчип, баардык жерде чогуу жүрүшөт. Мен эч кандай президенттикке койбоймун, эч кандай президенттикке барбаймын. Мен толук бойдон Садыр Кожоевичти колдоп чыктым. Биз ошо жол кырсыгынан улам ушул состоянияга түшүп калды балам. Эч бир ата энени Аллахым бала менен сынабасын. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим! Мен Кубанычбек кызы Кымбат. Мындан алдында сиздерден жардам сурап кайрылган элек. Ушу баламдын акыркы жолку, ошо төртүнчү операциясына жардам берип кетүүңүздөрдү суранам. Операция Түркия мамлекетинде болгондуктан, бизге 45 000 доллар акча каражаты керектелүүдө. Бизде андай акча каражат жок болгондуктан, сиздерден жардам сурап кайрылабыз. Көп түкүрсө көл болот дейт. Алланын ыраазычылыгы үчүн 5 сом, 10 сом болсо да жардамыңыздарды аябаңыздар. Ушу балам бутуна туруп басып кетсин көптүн катарында. Сиздердин жардамыңыздар менен мына ушунчалык кыймылга келип отурат менин балам. Азыркы учурда башында аппарат менен жашап жатат. Баарыңыздардан Аллах Таалам ыраазы болсун. Ушу баламдын басып кетүүсүнө себепкер болуңуздар. Аллах Таалам ыраазы болсун. Туткан орозоңуздар кабыл болсун. Аллах Таалам сыноосу экен, баарына шүгүр кылабыз. Биз алдамчы, мошенник эмеспиз. Баардык карта өзүмө караштуу, өзүмө таандык. М Банк 3197 Кымбат К деп чыгат, ошол эле номерде деньги бар. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге Сбербанк. Учурда Россия өлкөсүндө мигрант болуп жүрөт. 5 сом, 10 сом болсо да жардамыңыздарды аябаңыздар. Биз үчүн өтө чоң жардам ошол дагы. Баарыңыздардан Аллахым ыраазы болсун.